Азирети Ибн Умар айтат: «Адамдар чогулуп ай көрүштү», — дейт. Демек, чогулуп ай көрүү — бул тартип. Бизде болжолдоп келип туруп, 29 кечинде шам убагы болгондо айды көрө турган, каяктан караш керек, кантип көрүнөт деген илимин окугандар чогултуп алып туруп айды карай турган ошондон бери бар эле. Тара дегени адамдар чогулуп айды карашты дейт. Анткени ар жерде караса, ар кандай болуп калат да. Баардыгы бир жерге чогулса, кана, кана, мына, мына деп бири бирине далил болуп, көбүрөөк, бекемирээк болот деген сөз. Анан бул жактагы эле башка бир шамды көрүп алып, мындай болбойт да. Илгери биз жатат элек, мына азыр мечит бар го, мечиттин жанында магазиндер бар, ошол жерде жатакана болот эле. Анан мен кровать жатат элем, анан ошол мындай дайыма ай чыгып турат эле да. Анан түнү ай чыгат, түнү менен. Анан мен эч оюма келбептир, ай жарымы чыгып, анан жарым ай чыкпайт го ай деген. Мага мындай бир жарым жылда ай токтобой чыгып тура берди. Анан мен бир айттым: ушу ай деген дайыма чыга берет экен деп. Анан жакшылап карасам, бир лампочка бар экен ошол жердечи, эч өчпөйт экен, түндө күйөт экен, өчпөйт экен. Мен айттым: ай чыга берет, чыга берет, ай караңгы дейт эле деп. Жаңылык ачкан киши. Анан жакшылап барып, мынтип карап турсам, айнек жакта терезеден карасам, ал лампочка экен. Ошол жерде айдай болуп көрүнөт экен магачы, туптуну айдай болуп көрүнөт экен. Анын сыңарында бирөөлөр ушинтип, ушундай болот кээ бир учурда. Пайгамбардын убагында деле кээ бирөөлөр ай карайм деп, анан кийин ай көрдүм дейт. Бирөө көрбөдүм, жок десе, көрдүм дейт дегенде айтат: көзүңдү бир арчып алып туруп карачы дегенде, караса, көзүнө кирпиги түшүп калыптыр да. Мынтип караганда, ошо мынтип айдай болуп көрүнүп, ошондой ушундай болуп калгандар дагы бар. Ошон үчүн адамдар чогулуп ай караганды көрүшкөн. Адамдар чогулуп айды карашты дейт. Карашканда мен пайгамбар алейхисаламга кабар бердим, айды көрдүм деп. Өзү орозо кармап, адамдарга орозо кармаганга буйрук берди дейт. Яғни кечинде айды көрүп, пайгамбар кабар берди, эртеси өзү орозо кармады, адамдар орозо кармаганга буйрук берди. Урматтуу бир тууганым, орозо мына ушундай кармалат. Андан мурдагы маселеде жанагы бир адам күбөлүк берсе, бирок ал мусулман болушу шарт. Анан чиркөөдөн поп крестин тагып келип алып, мен айды көрдүм түндө десе, ал өтпөйт анык. Яғни мусулман болушу шарт. Болбосо пайгамбарыбыз аны же бир теңирчи келип айтса, мисалы үчүн да, арбактар колдосун, мен көрдүм түндө десе, жок, ыраазыбыз сизге, рахмат, рахмат, эмдиги жылы келгенде айтып келиң, бирок ага чейин мусулман болуп алың, ошондо кабыл кылабыз. Биздин критерийлер ушундай, биздин айтабыз аларга да.